Жалабат шаардык кеңешине шайланып келген депутаттар чогулуп, шаар кызыкчылыгы үчүн сессияны уюштура албай жатышканы шаар коомчулугун тынчсыздандырууда. Шаардыктардын атынан шаар аксакалдары депутаттардын уюштуруп жаткан саясий интригаларына өздөрүнүн нааразычылыктарын билдиришти. Элдин ишенимине кирип, шаардын келечегине кайдыгер карабай тескерисинче өнүгүүсүнө салымдарын кошуу керектигин унуткан депутаттар тез арада өз милдеттерин аткарууга киришүүсү зарыл, дейт Жалабат шаарынын тургуну Шермамат Осмонов. Шайлоого барып, элдин ушунча ишеничине кирип, анан кийин ушу өткөндөн кийин булар элге ушу туура кызмат кылыш керек эле да. Эми эки жолу тең шайлоо өткөрүп, анан кийин ушу сессияга катышпай бирине бири тирешти деген бул менимче өтө туура эмес нерсе. Депутаттар саясий партиялык кызыкчылыктардан элдин кызыкчылыгын жогору коюп, шайлоо алдындагы элге айткан убадаларын куру калтырбай аткаруу керектигин, ошондо гана аброй аларын кошумчалады. Өзүнүн амбициясы, жеке амбиция биринчи турбастан элдин кызыкчылыгы туруш керек. Жеке амбиция. Ана ошондо патриот. Депутат бул патриот деп шайлоо атат да, туурабы кыргыздын эли. Партиянын лидерлери башына ойлонуп, түнү күнү ойлонуш керек да ушул. Партияны түзгөндө мен келечекте бир элге жакшылык кылам деп түзгөндө, туурабы? Элге бир ак кызмат кылып берем деп түзгөндө. Кетирип мындай тескери агитация кылам дебесе. Шаардык кеңешке өткөн депутаттардан түзүлгөн жаңы багыт көпчүлүк коалициясы атайын маалымат жыйын өткөрүшүп, коалицияга кирбей калган Өнүгүү Прогресс жана Ата Журт фракциясынын депутаттарын сессияга келип жумушту баштоого чакырып, атайын кайрылуу жасашты. Фракцияларга айтып кететилер, шаардын келечеги. Шаардын келечегин ойлоп, эл болгон болсо 29 июнга келип сессияга катышып кетиңиздер деп суранат. Жарым жылдан бери шаардын бюджети бекитилбей, алдыда жасалуучу жумуштар токтоп турат. Шаардагы мектептердин ремонту бүтүп, алар 1-сентябрда эшиктерин ачышы керек. Социалдык маданий объекттер толугу менен кышка карата даярдыктан өтүшү зарыл. Мына ушулардын баарына жергиликтүү бюджет керек. Бюджет болсо саясий партиялардын интригаларынын кесепетинен бекитилбей, шаар жарым жыл бою бошко өткөрдү. Мен жеке мен өзүм оюм тарап кетүү эми оңой эле бул нерсечи. Бирок 350 миллион акча ушу ойдон турат да. Мына ал жолдорубузду эртерээк асфальт кылышыбыз керек. Если мына ушу 2-3 айдын ичинде асфальт кылбасак, кыш келет, таң калып кетет. Андан кийин ушу көрктөндүрүү, жашылдандыруу дарбыздар ушулорду эртерээк чечпесек бул болбойт. Ошон үчүн мен айтат элем, тарап кетиштин кереги жок. Себеби тарап кетип көрдүк го. Кайра эле ошол эле партиянын электораттары бар экен, ошол эле адамдар келип атат кайра. Азыр мындан тарткап дагы келсек ошол эле дагы кайталанат ушул нерсечи. Шаардык кеңештеги көпчүлүк коалиция сессияны 29 июнда өткөрүү тууралуу чакырык таштаганы менен азчылыктагы партиялар аны кабыл алышабы? Биз Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Майрамбек Адылбеков менен байланышканыбызда, ал сессияны шаардык кеңештин экс төрагасы гана чакырууга укуктуу экенин айтты. Ал эми экс төрага баш болгон Ата Журт фракциясы сессияга келбей жатат. Таза Гүлшамшиева, Улукбай Мырзаев, Жалал Абад областы.